7-nji kanalda Kabar Malumat programmasy tüz eferde öz işin baştaýt, salamatsyzdarby. Bugün ooru jukkandardyň sany 250-ge jetti. Elde jukturup ooruп айыккан дарыгер биздин каналга интервью берди. Тазалык ишканасынын мурдагы жетекчиси кармалды. Ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Президенттик аппараттын 8 кызматкерден коронавирус аныкталды. Элде 7-нчи кабатка чейин жетти. Учурда өзгөчө абал режимин киргизүү зарылчылыгы жок. Мындай чечимди республикалык штаб чыгарды. Жарандык активисттер парламенттин төрагасын сотко берип, бир катар мыйзамдарды кабыл алууда мыйзам бузганын айтып чыгышты. Илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин чечими 2-нчи окууда кабыл алынсын. Доошка коём, доош бериңиздер. Кайрылы келебиз деп эле алдын өстө чаап атпай, булар келсе анда мамлекет өлдү де, эл шор кайнаган кез. Май күйүүчү жайлар автоматташтылган башкаруу системасына өтүүгө даяр эмес. Алар токтомдун аткаруу мөөнөтүн артка жылдырууну суранып жатышат. Илде жуктургандар кескин көбөйүп, эпидемия күн санап күчалууда. Бүгүн да оору жуктурган 250 жаңы учур катталды. Ооруга чалдыккандардын 50% вирусту кайдан жуктурганын билбейт. Президенттин аппаратынын 8 кызматкеринен вирус аныкталып, коронавирус 7-нчи кабатка жетти. Илдеттин көбөйүшүнө карабай, өкмөт өзгөчө абал режимин киргизүүнүн зарылчылыгы жок деген чечим кабыл алды. Bugün COVID-19 infeksiyasının жаңы 250 учуру катталды. Алардын ичинде 21 медик бар. Оору жаңы аныкталгандардын арасында 3-ө сырттан келген, калганы өлкө ичиндеги жарандардан аныкталган. Бишкек шаарында 105, Чүй облусунда 61, Ош шаарында 47, Ош облусунда 19, Нарын облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 12, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 1. Жана Баткен облусунда 2 учур. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 4204 учур катталды. Илдеттен 2162 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 43 адам каза болду. Мындан тышкары Чүй, Ош, Нарын облустарында жана Ош шаарында да вирус жуктурулгандардын саны өсүүдө. Аймактар боюнча COVID-19 жуктургандардын саны: Бишкек шаары 1552, Чүй облусу 587, Ош шаары 500. Ош облусу 429, Нарын облусу 464, Жалал-Абад облусу 269, Ысык Көл облусу 76, Баткен облусу 48, Талас облусу 39 учур катталды. Оору мамлекеттик кызматкерлердин арасында жайылууда. Бүгүн президенттик аппараттын дагы 8 кызматкеринен, Ош шаардык мэриясынын 1 кызматкеринен жана Алай футбол клубунун оюнчусунан да вирус аныкталды. Алардын баары вирус жуккандар менен байланышта болгон. Бүгүндөн баштап коронавирус аныктоонун дагы бир ыкмасы пайдаланыла баштады. Анда саат сайын 8 кишиден анализ алынып, жыйынтыгын 1 сааттын ичинде көрүүгө болот. Эки аппарат жана эксперт, бул улуттук референс лабораториясы улуттук фтизиатрия борборунда коюлат дагын, ал бүгүндөн баштап иштей баштайт. Ал жерде биз 1 сааттын ичинде 8 адамдан анализ алынат. Бул жерде дагы бир нерсе 99%га чейин бул жерде аныкталганы или погрешность деп эсептейбиз. Илдет жуктургандар кескин көбөйүп, эпидемия кайрадан күч алууда. Ал арада өкмөт өзгөчө абал режимин киргизүүгө зарылчылык жок деген чечим кабыл алды. Бирок санитардык нормалардын аткарылышына көзөмөл күчөтүлөт. Биринчи, бул мамлекеттик органдарда дагы көп ушул учур катталганына байланыштуу максимально үйүндө же биз орусча айтканда удалёнкада иштегенге бүт сотрудниктерге, кызматкерлерге ушундай мүмкүнчүлүктөрдү карап көрүш керек. Аралыкта иштөө боюнча биринчиден. Экинчиден ушул местный госадминистрация мэрияларга, город Ош, эң негизгиси Ош шаары, Бишкек шаары мэрия, анан чоң шаарларга ушул контролду күчөтүү боюнча бул базарларда, ошол соода түйүндөрүндө эл көп бар жерлерде контролду күчөтүү боюнча иштер тапшырылды. Ал эми Европада соңку жумалардан тарта бир нече айдан бери азайып калган коронавирус кайрадан көбөйдү. Акыркы 2 жумада 30 мамлекетте COVID-19'дун өсү динамикасы байкалган. Ушул тапта дүйнө боюнча вирус жуктургандардын саны 9,586,769 жетип, анын 488,824 каза тапты. Ажемал Олжобай кызы, Каялбек Мурзахматов, 7-нчи канал, Ош.
Özgöçü abal rejimin kayradan girgizü ölküdü epidemiologiyalı kırdal ötü naçarlap getse gürülü tırgan akırkı çara bolot. Bul turalı 26-cı yunda hükümet başçı Kuatbek Boronov bildirdi. Koronaviruska karşı ıkçam ştaptın jiyinında sülöp çatıp Boronov hükümet anday çarağa barbo üçün kolunan gelgen hareketlerin gürürün aittı. Ar bir adam sanitardık talaptardı tağat karsa karantin girgizünün zarılçılığı bol boy tırganın belgiledi. Өкмөттүн маалыматына караганда эпидемиологиялык абал Бишкекте, Ошто, Чүйдө жана Ош облустарында начар болуп турат. Вирус жуккандардын 50% бул инфекцияны кайдан жуктуруп алганын билбейт. Кыргызстанда коронавирус боюнча абал соңку күндөрү курчуй баштады. Ооруну жугузуп алгандар көбөйүп, айыккандар мурдагыга караганда аз болуп жатат. Бишкек мэриясы башкаладагы карантиндик эрежелерге баш ийбей жаткан кафелердин бардыгына чара көрүлүп жатат дегени менен шаар тургундары дале болсо кафелер күнү-түнү иштеп тынчтык бербей жатканын айтып биздин каналга кайрылышты. Тургундар Ажеда кафесинде күнү кур эмес ызычуу болгондуктан тартипке салуу боюнча бир канча жылдан бери мэрияга жана милицияга кайрылышса да майнап чыкпай келет. Бул тууралуу кабарчыбыз толугураак баяндап берет. Бишкек шаардык мэриясы карантиндик эрежени сактабаган кафелерге катуу чара көрүлүп жатат деген сөздөрү чекесинен төгүнгө чыгууда. Мисалга алсак, Бишкек шаарынын тургундары Ажеда кафеси боюнча мэрияга, милицияга кайрылып берип тажап бүтүшкөн. Биздин каналга арыздангандардын айтымында Ажеда кафесинде түнү бою кыйкырык мушташ, музыка кафеге канаатташ жашагандардын тынчын алып келет. Наму эме инцидент жөндө эме кафе жөндө насчет шума. РОВД заявление жазып. Заявление жазсак эч кандай эме жок. Результат жок. РОВД болсо мэрияга барды дейт. Мэрияга бардым. Эме акимге жолуктум. Аким болсо хорошо, ночной рейдке чыгарам деди. 30-чу кабинет, 33-чу кабинет торговый отделге барган. Алар болсо айтты, биз 9-га келдик, тишина. Октябрьскийге баргылады. Эми бул маселени закон бар. А главное маселени чече турган жок да. А мурубуз кайрылганбыз. Рушком, бул саат 4-кө чейин таңга чейин даңка дүңгөдүн музыка. Ну, кошуналарга тынчтык жок, такыр. Эмне бул деген такыр беспредел болуп кетти да. Кайрылганбыз. На кошуна бияк кошуналар бар, чогулар барган. Нет, сүйлөшкөм. Мен болуптур деп. А эч кандай чара көргөн жок. Октябрь райондук акимчилиги Ажеда кафеси текшерүүгө алынып, мыйзам бузууларга жол берген фактылар аныкталганын ырасташты. Бүгүнкү күндө кече күнү саат 14 чамасында Ажеда кафесине рейдтик топ барды. Топтун мүчөлөрү менен иштерди жүргүзүүдө кемчиликтер аныкталып чыкты. Ошол кемчиликтердин аркасынан түшүндүрүү иштери биринчи орунда жүргүзүлүп, экинчи орунда тийиштүү бузуулар жөнүндөгү протокол түзүлдү. Мындан ары дагы Азеда кафеси биз тараптан көзөмөлгө алынат. Кафелердин мыйзам бузуп карантиндик эрежелерге баш ийбей иштеп жатышынын себеби көпчүлүк жайлардын кожоюндары чоң кызматтагы адамдар дейт Айбар Султангазиев. Эми билебиз кафенин артында ар бир кожоюну бар. Ал кожоюну депутат болобу, чоңдор болобу. Ошол себептен кичинекейине жанагында 3000 сом штраф салып коет экен. Ал штрафтарга бул кожоюндор тоготпойт. Керек болсо мындай публикага төлөп коюшот, анан калган мындай эле сүйлөшүп алышат. Бизде ошондой эле болуп атат, мурункудай эле. Буга чейин баш калаадагы Кара суу, Ыргесе, Салтанат, Сары Чилик кафелерине айып салынган. Кайнар рестораны мэриянын сөзүн укпай ири иш чараларды өткөрө бергендиктен карантиндик абал бүткүчөктүү жабылары маалым болгон. Ошондой эле ар дүйшөмбү күнү Бишкектеги бардык базарлар дезинфекцияланып ишин токтотуп турмакчы. Сапар Акунбеков, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Дарыгерлердин күнү-түнү шай кеткиче иштеп, ооруга өздөрү да көп чалдыга баштаганы жалпы саламаттык сактоо системасынын ишине залакасын тийгизүүдө. Бул тууралуу 26 июнда коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын жыйынында премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Өкмөт башчы медицина кызматкерлеринин кадр резервин түзүп, аларды окутуу эң башкы маселелердин бири болуп жатканын айтты. Тез арада медициналык окуу жайында иштегендерден ординатура, интернатура окуп жаткандардан медицина адистерин даярдоо милдети коюлду. Мындай иш Бишкек жана Ош шаарларында жүргүзүлүшү керектиги айтылды. Кубатбек Боронов саламаттык сактоо тутумубуз күз-кыш мезгилдеринде оорунун көбөйүү ыктымалдуулугуна даяр болушу керек деди.
Ар бир облуста медициналык кадрлардын резервин даярдоо абдан маанилүү деди. Жалпысынан 26 июнга чейин Кыргызстанда коронавирус 669 медицина кызматкерине жукту. Алардын 403 айыгып ооруканадан чыкса, экөө кайтыш болгон. Коомчулукта коронавирус оорусу тууралуу түрдүү пикирлер айтылып жатат. Жарандар арасында COVID-19 илдети бар деп айтылса, айрымдары жок деген пикирде карманышат. Тизгини тартылбаган кооптуу илдетти жарандар гана эмес, дарыгерлер да жуктуруп алган учур көп кездешүүдө. Биз бүгүн дал ушул кооптуу илдетти жуктуруп алып, айыгып чыккан дарыгер жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Кененирээк кийинки сюжетте. Жугузганымда ушул дем алганымдын кыйналышынан сөз баштадым. Азиз Хожаяров илдетти жуктуруп алган дарыгерлердин катарын толуктайт. Ал Баткен областык биргелешкен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө эмгектенип келет. Облыс аймагында алгачкы жолу COVID-19 оорусу менен ооруп кайрылган бейтапты кароо учурунда илдет ак халат жанга да жуккан. Жугузганымда ушул дем алганымдын кыйналышынан сезе баштадым. Заложенность носа, мурун жит сезбей калды, мурундан дем алыш кыйын болуп калды. Ошонун эместен мен билдимки уже сез жуктурдум деп. Өзүм эле сразу назначениени алып, колдоду баштадым. Ошол балдарда да эмне шөтүп карап атканмын мен. Дүйнө жүзүнө кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусу жок. Бул жалган деп күмөн санап, санитардык талаптарды аткарбай, башкаларга да терс таасирин тийгизип, оорунун жайылышына себепчи болгон учурлар жок эмес. Биз шаар тургундарына илдет туурасында суроомжулоо жүргүздүк. Айта албайбыз. Daha bilmeyiz. O oruğunlarda bar çoğunu biz bilmeyiz. Bize kızıktırmayız onu. Televizyondan çıkıyorlar, bar çoğunu koşturuyorlar. Çımda diyeyim. Oruğu boğun çımda. Sayasatka kireyi yukarına veriyorsun. Daha ki bilmeyeyim. Birevler yok dedi, birevler var dedi. Şeyin boyu telge. Bu oruğu bar da yani. O yok emez. Bar için buna biz de oruduk. Yelde de oruğu atadı. Dağılı oruğu atadı. Öte apasını korkunuştu. Bunu bizden yerlerde hazır. Şu günlerde de ait atadı. Biz oruğu atavuz cezelerde de. Bu çok nersi oldu. Bizge kelip balinsaga da azı tapılan kılık etper atatlar. Aziz Hajayar fildetti juktürüp albay üçün bardık sanitardık talaptardı atkarganın aytat. Oorunu juktürü algan son akhalat jandardın közümölünde 15 gün darlangan. Özü bağında tuğra darlanıp koronavirus illetin jeñip çıkkan. 15 gün jattım da. 15 gün jatıp darlandım. Ondan kiyin üyde dağı 14 gün observasyada boldum. Darlanıp çıkkandan kiyin dağım bile. Ben darlanganda endi men как врач катары өзүм своё временно баштадым лечением. Шон үчүн жакшысыны болуп кетти. Дүйнө жүзүн дүрбөлөңгө салган илдет күн сайын күчөп барууда. Дарыгерлер санитардык талаптарды аткаруу керектигин айтышат. Мындай оор кырдаалда ак халат жандарга жапа тырмак болуп жай тургундарда жардам көрсөтүүсү зарыл. Оору көбөйө баштаганда мына симптоматикасы менен өзү оорулуп, ооруп кайрылгандар келип атат. Ишенбей койгонго мүмкүн эмес, эртең ооруп бул ситуация осложнение берип кетсе жаман экендигин, последствияси жаман эл үчүн. Ушуну биз билишибиз керек да. Бүгүнкү күндө облус аймагында жаңы 2 учур катталды. Ал эми изоляцияга алынган жарандардын саны 14, үй карантинине алынган 492, обсервацияда 142 жаран бар. Облус аймагында COVID-19 оорусу менен катталган жарандардын жалпы саны 48 жеткен. Алардын 34 айыгып чыккан болсо 14 бейтап учурда дарыланууда. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манасбек Исмаилов, 7-чи канал, Баткен облусу. Жыйырма үчүнчү июнда Смарт Жаран Ассоциациясы, Эркиндик Күнү Коомдук Фонду жана Прецедент Өнөктөштүк Тобу жогорку кеңештин регламенттерин бузгандыгы үчүн төрага Дастан Жумабековдун иш аракеттерине каршы административдик доо арызын райондор аралык сотко берген. Бул тууралуу өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү билдирүү таратты. Коомчулуктун мындай иш аракеттерин эксперттер азыркы парламент депутаттары жан төрагасы эл менен эсептешпей калды деп алашууда. Бир күндө дүңүрөн мыйзамдарды кабыл алган 6-чы чакырылыштын аракеттерине кабарчыбыз Сара Сеп салып көрдү. Илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин чечими 2-чи окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер. Анын акысы жок да, ал ошону эми карап тура турган. Булар кайра эле келебиз деп эле алдын өстө чаап атпайбы? Булар келсе анда мамлекет өлдү да, элдин шор кайнаган кеси да. 6-чы чакырылыштын төрагасы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамды сактоо дегенди унутуп калган өңдөнөт. Жыйынга катышкан депутаттардын келбеген эл өкүлдөрүнүн ордуна добуш берип жатканын көрүп, унчукпай отурат. Ал эми азыркы депутаттарды Гиннес рекордтор китебине киргизсе болчудай.
Себеби бир күндө 40га жакын мыйзам долбоорун талкуулабастан дүңүнөн өткөрүп жатканы коомчулуктун кыжырын келтирүүдө. Эл эмне деп айтса, ошонун пикирин, оюн ишке ашырганбыз. Ошон үчүн легендар деген ат коюшкан. Эл калыс экен, демек булар эмне деп айтсак болот? Эми сөз таба албайсың. Бул эми жана кечөнкү пачкалап мыйзамдарды бир күн ичинде кабыл алып атканы оң шотурал 15 жыл. Бул эми жоопкерчиликтин жеткен жери да. Ушундай дагы үлгү көрсөтөбүз жогорку депутаттар. Ой, жогорку депутаттар күзгү болуш керек да, коомдун, элдин күзгүсү болуш керек. Мындай ири-бири күзгүбүзгө кереги жок. Алеми төрага Дастан Жумабеков регламент депутаттардан жеке добуш берүүнү талап кылаарын 84-статьянын 3-чү бөлүгү жана башка депутатка добуш берүү укугун өткөрүп берүүгө тыюу саларын билип туруп, толук аракетсиздикти көрсөтүп, ошону менен мыйзамды одоно бузууга жол ачып жатканын юристтер айтышууда. А у одного депутата 10 голосов деген жокту. Это уже нарушает регламент ТОР, конечно. Аны мыйзамды бузуу. Булар баягы боло берет турмушта, особенно кыргызда деп жасашып атпайбы. Это агония нынешнего парламента, агония болот да, азыркы булар кетип атканда лоббилери бар өздөрүнүн. Лоббируют они. Өздөрүнө керектүү мыйзамдарды ошон шашылыш өткөзүп атышат. Өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү төрага мыйзамсыз иш-аракеттерди жасап, элдин жана депутаттардын ишенимин кетирип жатканын айтышууда. Төраганын иш алып баруусун укук коргоо органдары карашы керек дешет. Төраганын ыйгарым укугу жогорку кеңештин ишин мыйзамдуу түрдө уюштуруп жана аны алып баруу бул жогорку төраганын негизги милдети. Ушул жагынан төрага болуп аткан кыймылы жана башка жагынан алганда кыймылсыздык болуп атат да, эчтеке кыймыл көрбөй атат. А кылып аткан кыймылдары кечеги мисалы жыйындагы кылып аткан кыймылдардын баары бунун баары кылмыш. Маселен, легендарлуу парламенттин тушунда жыйынга 20 депутаттын келбей калганы сейрек көрүнүш болчу. Ошондо дагы ар бири жүйөлүү себеп менен болчу. Кворум бар деген күндөрү депутаттардын 80-90% парламентте отурчу. Мыйзам жарым жылдан бир жылга чейин талкууланып, анан кабыл алынган. Азыр төрага жоопкерчиликти сезбей калды, дейт Жамина Кемалиев. Эгерде эл келбей калса, жыйнаш ташпай коюш керек. Эмне үчүн 15 киши менен тиги жогорку кеңештин жыйынын ачып атат да, анан кийин элге көрсөтпөй бир баягы бир депутат мактанып алат, ой булар ит болуп 10 кишиге добуш берет, мен 3 эле кишиге добуш берсин. Жок, парламент ичинде бир кишиге да добуш бере алчубуз, акыбыз жок болсо. Бул адамдын укугун тебелеген деген сөз болчу. Буга оюбуз да келчүбүз, акылга да сыйбаган иш деп. Булар туруп алып басып сүтүп аткандыгы бул өзү жетер жетти да. Мыйзам чыгаргандар мыйзамды тебелеп өтө берсе болобу? Же парламенттегилер эл менен эсептешкиси келбейби? Айтор, айрым депутаттар башка бирөөнүн ордуна добуш бергенин сыймык катары көрүшөт. Көптөн бери ушундай добуш берем. Мен сиз канча депутатка добуш бересиз? Мен башында ушу жарымына чейин жетчү элем да. Анан азыр эми үчөөнө же кээде экөөнө келбей калса үчөөнө берем, келсе экөөнө берем да. Ну бирок ушул толук отурганыбыз ушул жердеги төртөөбүздүкү эле. Бир айда бир 10% болушу мүмкүн да. Бир депутаттын башка депутаттар үчүн жооп беришин жана антип түшүндүрсө болот. Эм үчүн жарандар үй бүлөсү үчүн жооп бере албайт. Добуш бере албайт. А эм үчүн депутаттар мыйзам чыгарууда бири үчүн бири жооп берет. Болбойт. Бузулат. Укук бузулат. Подтасовка фактов. Подложный голосование болуп калат. Подложный голосование болуп калат. Негизи парламентти шайлаган эл, бирок 5 жылдан бери 6-чы чакырылыштын депутаттарына жарытаарлуу пикир айтылган жок. Алардын ишмердигине 2 деген баа койсо болчудай. Жалаң гана сын пикирден арылбаган парламенттегилер болбой эле, буйруса дагы депутат болобуз деп трибунадан ачык сүйлөп жатышат. Ал эми коомчулук мындай депутаттар парламентке кайрадан келбеш үчүн шайлоодо татыктуусуна добуш беришсе дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Амарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Бир катар жарандык активисттер 25 июнда жогорку кеңеш кабыл алган маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзамды кабыл алууда мыйзам бузулганын айтып чыгышты. Алар мындай мазмундагы ачык кайрылууну улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Данияр Опунбаевке жолдошту.
Кайрылууда жогорку кеңештин регламенти боюнча депутаттарга добушун башкага берүүгө тыюу салынат. Бирок жогорку кеңештин айрым депутаттары 25-июнда маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоорун кабыл алып жатып, отурумга катышпаган депутаттардын атынан кнопканы басып жатышты деп жазылган. Кайрылуу ээлери буга байланыштуу жогорку кеңештин 25-июнундагы отуруму мыйзамсыз деп саналууга тийиштигин, анда кабыл алынган чечимдер укуктук күчү жок деп табылышын. Бул фактылар боюнча сотко чейинки өндүрүш башталуусун. Буга жол берген парламент төрагасы Дастанбек Жумабековту жана башкалар үчүн добуш берген депутаттарды кылмыш жоопкерчилигине тартууну өтүнүшкөн. Журналисттерди коргоо комитети эл аралык уюмунда Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбековту маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна кол койбоого чакырды. Уюмдун расмий сайтына жарыяланган кайрылууда бул мыйзам өлкөдө сөз эркиндигин олуттуу чектөөгө алып келери айтылды. Жогорку кеңеш 25-июндагы сессияда маалыматты манипуляциялоо жөнүндө талаштуу мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окууда удаа карап кабыл алды. Ага 79 депутат макул, 10 каршы деген добуш берди. Эми мыйзам долбоору президенттин кароосуна жөнөтүлөт. 25-июнда Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чараларынын алкагында ишенип берилген мүлктү өзүнө ыйгарып алуу жана коротуу фактысы боюнча Тазалык муниципиалдык ишканасынын мурдагы директору кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 2019 жылы Тазалык муниципиалдык ишканасы тарабынан 84 миллион сомдон ашык суммага майлоочу жана күйүүчү каражаттары талон түрүндө сатылып алынып, материалдык жооптуу кызматкерлерге берилгендиги аныкталган. Бирок башкы бухгалтери жана операторлор менен биргеликте Бишкек шаарынын ичинде жумуш алып барууга багытталган күйүүчү май талондорун ыйгарып алып короткон. Аталган сотко чейинки өндүрүштүн материалдары Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 205-беренесинин ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же коротуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкек криминалдык милиция кызматы банк акча алмаштыруу жайлары дүкөндөрдү тоного шектүү катары уюшкан кылмыштуу топту колго түшүрдү. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Милиция былтыртан бери издөөдө жүргөн шектүүнү изине түшүп, Ички иштер министрлигинин спецназынын жардамы менен 45 жана 37 жаштагы эки жаранды кармады. Экөө тең Бишкек милициясынын убактылуу кармоо жайына киргизилди. Шектүүлөр жашаган жерди тинтүүдө эки курал жана спорттук кийимдер табылган. Кармалгандар бир нече кылмыштарга шектелип жатат. Алардын бири 2020 жылдын 12 июнунда 30-35 жаштагы эркектер Манас проспектисинде жайгашкан Керемет банктын имаратына кирип барып, күзөтчү менен кассирди коркутуп 1 миллион 120 миң сом алышкан. Бардык фактылар кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине каттоого алынды. Акча алмаштыруу жайларынын жоюлушу өлкөдө жумушсуздуктун санын көбөйтөт. Эгерде жогорку кеңеште каралып жаткан мыйзам долбоору колдоо таба турган болсо, Ош шаарында 30га жакын мекеме жабылуу коркунучунда турат. Буга байланыштуу акча алмаштыруу жайларынын кызматкерлеринин ишмердүүлүгүн жоюу жөнүндө сунуштаманы кайтарып алуу талаптарын коюшууда. Кадычаган Эргешева акча алмаштыруу багытында иштегенине 20 жылдын жүзү болду. Өлкөдө өзү иштеген бюролорду жабуу жөнүндө мыйзам долбоору каралып жаткандан бери тынчсызданууда. Себеби ал бул жумушу менен үй бүлө багып тиричилик кылып келет. Эгерде мыйзам иш жүзүнө ашып кала турган болсо, ондогон адамдар жумушсуз калаарын белгилейт. Вальтан жапса мамлекетке деле зыян, элге да зыян. Мисалы үчүн азыр 400 канча документ менен валюта эме лицензиясыз менен валюта иштеп атабы, алардан канча өкмөткө киреше түшүп атат. Андан сырткары канча адам эмгек менен камсыз болуп атат. Мисалы үчүн мен жалгыз, мен өзүм жетекчиси болсом, Муса Хан Тенгирин, мени менен кошо 4 адам иштейт, алар айлык менен камсыз болот. Ошондо азыр ушул убакта мисалы үчүн Россиядан канча адам келди, баардыгы бекер отурат. Ушул бекерчиликтен анан уурулук, каракчылык чыгат. Иштеп аткандарды тыйгыча ошол элдерге кайра мамлекет иш таап бербейби? Мындан улам Ош шаарында акча алмаштыруучу жайларынын өкүлдөрү келип, мыйзам долбоорун чакыртуу боюнча маалымат жыйын өткөрүштү. Буга чейин эл өкүлдөрү доллардын баасы кескин көтөрүлүп, бир калыпта сакталбай жатышына акча алмаштыруучу жайлардын көзөмөлдөнбөй жатышы менен байланыштырышкан. Андыктан алардын ишмердүүлүгүн токтотуп, коммерциялык банктарга өткөрүп берүү керек деп эсептешет. Ал эми ишкерлер акча алмаштыруучу жайлар коюлган талаптарды аткарып, доллардын көтөрүлүшүнө тиешеси жок экендигин айтышууда. Финансовый коопсуздук бул обмен валюталарга, акча алмаштыруу бюроларга байланыштуу болбой калат. Биздин акча алмаштыруу жайлары негизи бүгүн Улуттук банктан алган лицензиянын негизинде иш жүргүзөбүз. Ал жерде биздин укуктарыбыз, милдеттерибиз толугу менен жазылган.
Ошол милдеттерди бүгүнкү күндө толук аткарууга биз аракеттебиз. Мамлекетке сөзсүз түрдө салык төлөнөт. Бизде обязательный патент деген бар. Ош шаарында бүгүнкү күндө 7000 сом. Ар бир кызматкерге салык төлөм бар. Ол 1750 сом өлчөмүндө төлөнөт. Карапайым эл көбүнесе акча алмаштыруучу бюроларды пайдаланышат. Мында бат жана кезек күтүүнүн кажети жок. Ошондой эле банктар белгиленген саатка чейин гана иштешсе, бул жайга каалаган учурда кайрылса болот. Жарандар үчүн бир топ ыңгайлуу. Банктарда сааты менен иштейт, саат эртең менен 9 айсы кечинде саат 4 чейин жабылат. А бул жерде эртең менен иштеп, кечке чейин кечинде деле аш иштете берет. Биз үчүн жакшы эле, жакпаган эле жакшы бизге. Валютада вообще өчүт күтпөйбүз, эч качан күтпөйбүз, каалаган жерибизден барып ала беребиз. Жүгүрүп барып паспорт сурашпайт, документалды алдашпайт, бири да алдабайт. Чоңдору вообще валютаны жоюш керек деп жоюбош керек эч качан. Канча адам өкмөткө деле салымы тийип атат булардынчы. Учурда шаарда лицензиясы бар 30га жакын акча алмаштыруу жайлары иштейт. Экономисттер валюта алмаштыруу жайларын жоюп, чет өлкөнүн системасын кабыл алуунун кажети жок деген пикирди карманышууда. Бул мыйзам кабыл алынып турган болсо, бул жерде кимге пайда, кимге зыян айтыш кыйын, бирок кимге ыңгайлуу, кимге ыңгайсыз деп сөз кылсак болот да, себеби акча алмаштыруучу жайлардын баары бул либералдуу экономиканын бир көрүнүшү катары кабыл алсак болот. Россиянын же Кытайдын мыйзамдарын көчүрүп атабыз да. Мисалы Кытайда ушундай акча алмаштыруу жайлары жок десе, алар ошол банк аркылуу алмаштырат. Эми бул мыйзамдуулук жагы бул жакшы, бирок экинчи жагы ошол кардарга канчалык деңгээлде бул ыңгайлуу же болбосо ыңгайсыз. Мисалы ошол Кытай деле мисал катары айтып турган болсок, Кытайда ыңгайсыз да. Мисалы ошол 100 долларды барып юаньга алмаштыруу үчүн 1 саат күтөсүң. Ушундай ыңгайсыз жактар болушу мүмкүн. Ал эми акча алмаштыруучу жайлардын баары бул ошол акчаны тез жүгүртүү, ыңгайлуу болушу, тез алмаштыруу. Анан ошол эле мезгилде реалдуу курсту билип туруу жактардагы пайдалуу болуп эсептелинет да. Эске сала кетсек, аталган демилге биринчи жолу өткөрүлүп жаткан жок. 2014 жылы акча алмаштыруу жайларын жабуу демилгеси менен улуттук банк чыккан. Ошол учурда да коомчулуктан колдоо тапкан эмес. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. АЗС-тер автоматташтырууга даяр эмес. Май куюучу жайлар толугу менен көзөмөлгө өтүү керек. Ал үчүн 1 июлга чейин убакыт берилген. Бирок май куюучу жайлардын ээлери мындай талапты аткарууга даяр боло элек деген айтышат. Аны менен катар шашылыш ишке кирген системада Россиянын кызыкчылыгы жатат деп сыпатташат. Кыргызстан өлкөдөгү бардык май куюучу жайларды электрондук көзөмөлгө алуу менен контрабандаган жолун буюбуз деген ишеничте турушат. Өкмөттүн токтомуна ылайык май куюучу жайлар толук автоматташтырылган башкаруу системасына өтүшү керек. Ал үчүн 1 июлга чейин убакыт берилген, бирок ишкерлер аны аткарууда убакыт тардык кылып жатыптыр. Андыктан токтомдун аткаруу мөөнөтүн артка жылдыруунун суранышууда. Азыркы шарттагы биздин мамлекетибиздеги ушул нерсенин мамлекетибиз өзү бизге шарт түзүп берсе жакшы болмок да. Себеби муну закон кабыл алынды. Закон кабыл алынгандан кийин ушул нерсени качан бизде специалисттер барбы? Мисалы айтканда ушу 1000ге жакын АЗС-тер болсо, буну канча убакыт мөөнөттө канча специалист кое алат? Ошолордун баарын толук изучать этип, анан бизге срок берсе жакшы болмок да. Ишкерлердин көйгөйү бир эле убакытта жаткан жок. Алар токтомдун аткарууда чыгымга учурап жаткандыктарын айтышат. Бир колонканы орнотуп, аны системага туташтыруу үчүн 200 000 сомго чейин каражат керектелет. Орнотуу үчүн Кыргызстанда адистер дагы жок. Аны менен катар авто, газ жана газ саткан ишкерлер менен май куюучу жайлардын милдеттерин бир сапта каралып калгандыктарын айтышууда. Анткени күйүүчү майга караганда газга болгон талап төмөн экендигин билдирет. Газ туралуу мына мен силерге так айтып берейин, бир да маалымат жок. И контрабанда негизи жок газ тармагында. Аны болсо колтугунда же машинеде же баклажкада алып келе албайсың. Бул ыкманы ишке ашырууда Кыргызстан контрабандага жана коррупцияга бөгөт коюлат деген ишеничте турушат. Бирок ишкерлер газ тармагында коррупция жок экендигин жүйө келтиришет. Бул жерде коррупция деген бизде мына ушул газда жок коррупция деген. Буну баклажкага куюп кете албайсың. Буну только прямой счетчик менен коюп, кайра прямой счетчик менен эсептеп алабыз.
Бул системаны коңшу Казакстан 9 жылда ишке ашырган 2 жыл бою ишкерлер менен өкмөт ортосунда талкуу жүргөн. Бирок Кыргызстан бул токтомду өткөн жылы кабыл алып, быйыл дароо ишке ашырууга киришкен. Ал эми тездик менен мындай ыкмага өтүп жатышы Россиянын кызыкчылыгы орун алып жатат деп сыпатташат. Анткени бул канчалык тездик менен ишке ашса, Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан чет өлкөлүк азиестер өз казынасына каражат топтоого жетишет деген негизде. Ошол 390 компаниясы бул иностранный компаниялар: Газпром, Роснефть, Бишкек Петролиум, Ред Петролиум, алар болсо, жарым акциялары болсо, орустарга карайт. Элестетке ошол биздин салык акчалары болсо, Россияга кетип калат. Жана ушул жерде эле айтып кетиш керек, сөзсүз. Бизде парк высоких технологий деген бар. Эмне себептен ошолорду колдонбойт? Эмне себептен биз чет өлкөдөн, Кытайдан, же Россиядан, же Турциядан ошол аппараттарды алып келишибиз керек. Анан алардын вредоносный система деген бар, информационный защита деген нерселер бар. Эмнеге биздин өкүлдөр ошолорду карабайт? Аталган токтом өткөн жылдын 17 сентябрында кабыл алынган. Андан соң салык кызматы ишкерлерге эскертүү берүүнү баштаган. Эгерде май коюучу жайлардын ээлери мындай талапты аткарбаса, аталган кызмат өкүлдөрү эскертүүсүз жаап коюуга укуктуу. Эми бизде негизи өзү мыйзам боюнча нефти базадан чыккандан кийин бизде алар пломба басып берет машинеге, бизге келип пломбаны ачып куюп беребиз. Кээ бир салык төлөөчүлөрүбүз ошону кылбай чыгып коюп атышат, анан кийин башка мамлекеттерден кандай эле бир жолдор менен, мисалы үчүн Казакстанда арзан экен да ал жакта, ошол жактан алып өтүп туруп баклажкада сатып атышат да. Республика боюнча бардыгы болуп 974 май куюучу станция бар. Алардын 936 иштеп жаткандар. Анын ичинен автоматташтырылган система Бишкекте 82, Ош шаарында 29, Чүйдө 86, Таласта 10, Ысык Көлдө 39, Нарында 13, Ошто 28, Жалабатта 66, Баткен облусунда 10 автоматташтырылган система орнотулган. Автоматташтырылган электрондук системанын өзгөчөлүгү кардар көзөмөлдүк кассалык машинадан төлөнгөн суммага кассалык чек албай туруп май куя албайт. Чек албаса станциянын май куюу кнопкасы иштебейт. Системанын канчалык деңгээлде бензиндин берүү учурун салык кызматы өзү көзөмөлдөп турат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакча Расылбек уулу, 7-канал, Ош. Мамлекеттик каттоо кызматы автоунааны сатып алуу жана сатуунун эрежелерин жана аны каттатуу шарттарын өзгөрттү. Ведомстводон билдиришкендей, мындан ары автотранспорттарды каттатуу жана кайра каттоо иштери менен мүлктүн мыйзамдуу ээси же анын расмий өкүлү гана алектене алат. Маалыматка караганда, акыркы жылдары автоунааны каттоо учурунда айрым адамдар кошумча төлөм алып, ортомчулук кызмат көрсөтүп жүрүшөт. Ошол себептүү эми автоунаа каттатуу же кайра каттоо үчүн документтерди мүлк ээсинен же анын расмий өкүлүнөн гана кабыл алуу чечими чыгарылды. Шаардык кеңештин төрагасы балдар үйүнүн абалы менен таанышты. Жалабат шаардык кеңешинин төрагасы Адилбек Жоробаев жергиликтүү депутаттар менен бирге калаадагы ак жол реабилитациялык борборунун абалы менен таанышты. Учурда 18 бала тарбияланып жаткан балдар үйүндө бир катар маселелер бар экени айтылды. Атап айтсак, ички бөлүмдөрдүн эскилиги жетип, жарыктандыруу жагында көйгөйлөр бар. Андан тышкары ашканасында оңдоп түзөө зарылдыгы жаралып келет. Бул маселелерди жергиликтүү бюджеттин эсебинен чечип берүүгө эл өкүлдөрү аракет жасайт. Андан тышкары жеке демирчилерді тартуу қолға алына тұрғанын төраға белгіледі. Шарды кеңештің төрағасы баш болған жергілікті әл өкілдері қиынолырға қаршы күреші күніне қарата, ұбақтылу қармаучу жайда қармалғандардан да қавар алды. Бөлмелерін қарасақ, бірінші тажында айнектері пластиктен келген, бірақ екінші таждағы айнектері ошолле мұрдағы жығаш бойдан екен. Бір слойын екенде, ал қышында суық өткөрөт. Екіншіден мына тамақтануучу жайында холодильнике муздаткычы жакшы иштеби, жаңы муздаткычка булар муктаж экен. Андан тышкары жуунуучу жайда деле умывальниктери жок экен. Негизи бар экен мындай жуунуп эптеп багындай эмелери условиясы бар экен, минимальный условиялары. Бирок мен ойлойм, бул условияларын жакшылатыш керек. Ошо мамлекеттен бөлүнгөн акчаны жакшы бөлүшүп, жакшы шарттар түзүшүп иштешип атыптыр. Коллективге ыраазы эле болдум, аларга ыраазычылык. Бирок кемчиликтери бар экен, бул жерде газ жок экен, канализация жок экен, бул имараттын кээ бир жерлерин да ремонт кылыш керек экен, мебелдер эскирип калыптыр. Эми ошол кичине анчама жаша ондой турган шарттары бар экен. Ошолорго биз бюджетте карап депутаттар менен кеңешип жардам көрсөтсөк болгудай.
7-nji kanaldın kızmatkerleri dayardagan malumattar toptomu mına ушулар болду. Сиздер кандайдыр бир окуяларга кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Эфирде мен Нурдөлөт Таштанбекулу болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.